Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, мекендештер, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн биз сиздерге сатыла турган уруктук кочкорлорду көрсөтүп беребиз, буюрса. Учурда биз Бишкек шаарынын Ак Өргө конушунда турабыз. Үч баш кочкор бар. Экөөсү 1,5 жаштык, тагыраак айтканда, эки тиштик кочкорлор. Ал эми бирөөсү болсо мына чоң кара кочкор, бою өтө узун экен. Мына ушул кара кочкор болсо 3 жаштык кочкор экен, туугандар. Азыр, буюрса, мына көрөсүздөр, кочкорлорду бир четтен айландырып көрсөтөбүз. Азыр күн бүркөө, билип атасыздар, бул жакта кечээден бери жамгыр жаап атат бүт региондордо, ошон үчүн бир аз темный көрүнүшү мүмкүн. Буюрса, мынагу чоң кара кочкордон баштайбыз. Боюну 1,5 деди. Привозной булар, Афганистандан. Привозной. Привозной кочкор экен. Сол кулагы более узундугу бүтүн экен, кулагы өтө узун, жоон кочкор. Билимсизден байкадыңыздарбы? Мына бул жагынан кочкор, анан жоошураак кочкор окшойт. Бул уруктукка иштеп жүргөн кочкор окшойт менимче. Шыйрактары өтө узун, бели өтө узун. 3 жаштык афган кочкор, афган породасы үчүн куйругу жакшы. Эң жакшы жагы, куйругунда разрез бар экен. Анан бели узун, шыйрактары узун. Эми, буюрса, мындай жаш убакта куйругу более тикерээк болгон болсо керек бул кочкордун. Жүндөрү өтө таза экен, кара сыргасы бар, башынын жаактары узун, бою 1,5, туугандар. Ушул кочкор Афганистандан келген. Ал эми мына кочкорлор дагы привозной, эки тиш кочкорлор, 1,5 жаштыктарына. Могунун куйругу более тартылган и мындай ачык куйрук экен ушунуку. Эми мынуну да көрүп коелу. Бул светло рыжий, бул дагы, мунуку дагы тартылма, бирок разрез жок куйрук экен. Эми афган кочкорлордун куйругунун көпчүлүгү ушундай болот, бирок бүт баарында мындай афгандын стандарттары бар, көрүп атасыздарбы? Эң негизгиси өңдүү. Мына светло рыжий издегендерге, өңгө иштейм дегендерге мына эки кочкор бар экен. Болгондо да жаш, быйыл өлө иштей турган мезгили. Анан жок, мен уже толук сапатка өтүп кетем дегендерге, мына кара өңгө өтөм, более жашы чоңураак, төл берсе, жакшыраак төл берсин дегендер болсо, мына көрүңүздөр. Билесиздер, 3 жаш, 3,5 жаш абсолютка жеткен жээги, абсолют башталат да 3,5 жаштан. Мындайча айтканда, эң пиковый, эң күчтүү убагы деген мезгил. Мына ушул кочкор экен. Учурда биз эми тутуп, бир четтен тутуп айландырып көрсөтөбүз азыр, туугандар. Ошол мезгилде, туткан мезгилде дагы биз сиздерге азыр ар биринин бааларын айтып кетебиз. Метр бар, рулетка, ар кандай өлчөлөт бою, билесиздер. Кулактарын да өлчөп көрсөтүп кетебиз ушул жерден, туугандар. Туугандар, мына кара кочкор, байкадыңыздар, кара кочкор. Буюрса, кара кочкорду көрсөтөлү, кармап көрсөтүп атабыз. Денесин толук көрүп алыңыздар. Мына ушул кочкор, ден соолугун өзүңүздөр көрүп турасыздар, жеп ичип турат экен. Бул өзү качандан бери бул жакта эс алып турат өзү, эс алганы? Эс алганы бир 2 ай болду. Ушул жерде турат? 2 ай болду. Азыр мындайча айтканда, кочкордун формасы өтө былч семиз эмес, арык эмес, ортодон жогору. Анан мындай дыханиясы бар, мындай иштегенге боло турган азыр формада экен, буюрса. Адам сүзбөйт, э? Адам сүзбөйт. Бул чоң кочкорлордо бир ушу косяк болот да көбүнчө. Бою 1,5 өлчөнгөнбү? Бою 1,5, келгенде 1,5 эсептеп алган. Азыр могул жерде өлчөш кыйын да, бирок сиздер өлчөгөндөй кылып айта берели. Ала турган адам келип алып көрсүн, э? Ооба. Бою 1,5 болсо, өтө чоң экен. Кулагы мына 20, мына 20, может быть, 21, туугандар. Азыр кулагын өлчөп көрсөтөбүз, туугандар. Мына бул жер, мына. Көрүп турасыздар, шарик. Мына. Мына шарикке коюлду, так. Бери кулагы мынандай экен, туугандар. 21 как минимум чыгат экен. Мына кулагы алысырактан көрсөтөлү, мына. 21,5 кулагы. Кулагы 21,5 экен. Как минимум 21. Өтө мыкты кулак. Боюну мынау көк чөпкө бир түшүрүп көрөлү. Ушу турушунда мындай бир аз бүкүрүйүп турат. Өйдө тартып көрсөт. Ошо айткандай 1,5 как минимум чыгат экен, э? Мына, туугандар, бою. Мына. 1,5. Болду, бою өтө бийик экен. Бою өтө бийик экен. Анан мунун баасыны, туугандар, 300 000 сом деп коюп атыптыр, как уруктук катары кара кочкор. Кап-кара. Эми каранын өзүнүн любительдери бар, баалагандары бар. Билесиздер, э? Өтө бою чоң, бели узун, Өтө мыкты, күчүнө келген убагыны кулагы узунураак издегендер бар. Мына кулагы, мына көрдүңүздөр, 21,5 чыкты. Мындай кармасаңыз, кулагынын жайгашкан жерин көрсөтүп коеюн. Бир аз бошураак, могу эгиден кармап туруң. Болду, болду. Көзүнүн тушунда жайгашкан кулагы. Мойну узун кочкор. Мунун баасын 300 миң сом деп коюптур. Бишкекке келип ушуну көрө бересиздер. Разрез моундай бөлүнгөн, четкий разрез менен. Там эки жаш кочкорго кезек келди, туугандар. Экөөнүн кулагы бирөөнүкү 18, бирөөнүкү 19 экен. Бойлору 90 плюс, быйылкы эки тиш кочкорлор. Сиздер көрдүңүздөр. Бул экөөнүн баасын 100 миң сомдон деп сурап атыптыр. Дагы өзүңүздөр соодалашасыздар. Мына экөөнүн тең куйругу. Бирөөсүнүн куйругу, ушунун кулагы 19, мына. Мына кулагы более жайылган кулак, мындай светлый. Аркынын куйругу четкий куйругу экен мындай. Ошонун кулагы 18 чыкты, туугандар. Экөөнүн бою бирдей эле, экөө тең. Бою 90 плюс. Экөөнү 100 миң сомдон, берки чоң кочкорду 300 миң сомго сурап атыптыр, уруктук кочкорлор. Мына ушул Ак Өргөдөн келип алган кочкорлорду алсаңыздар болот экен, туугандар. Үчөө сатыкка коюлду.